Канибек Кыргызбаев бүтпөй калган сүрөт чыгармасы. Урматтуу угарманым, лайк басып, подписка кылууну унутпаңыздар. 4-бөлүм. Убакыт учкан куштай эмеспи? Мараттын окуу жылы аяктап келатты. Бардык сүрөт өнөрүн үйрөнүп, өзү мыктылардын катарына кошо алды. Мына деп дипломдору да колдоруна тиерине аз калды. Окуган 3 жыл аралыгында үйүнө бир да жолу барбаган Марат үй бүлөсүн, ата-энесин, бир туугандарын аябай сагынды. Кыргыз жерин, өзү өскөн айылды, жаңак-жыш өскөн токоюн сагынды. Алыс жерден келип убара болбо. Биз тынчпыз. Өзүңдүн окууларыңды жакшы окуй бер. Аман-эсен бүтүп келишиңди каалайбыз деп ата-энеси телеграмма жиберип, артынан эле акча салып турушту. Ата-энеме жардам болсун деп бош убактысында Бейшембек экөө жарыяларды карай коюшуп, күнүмдүк иштерге чыгып коюп жүрүштү. Марат экзамен учурунда телефон менен бат-бат сүйлөшүп турушту. Алеся 10-классын аяктап, тил үйрөнүүгө кызыгып, филология факультетине тапшырып студент болуп калды. Алесянын үйүнө конокко барган соң тайнеси да, мамасы да кыргыз жигити менен мамиле кылуусуна каршы болушпады. Мараттын да келишимдүү бою өзүн тыкан алып жүрүүсү, бейчеки жалжаңдап сүйлөй бербей орду менен сүйлөгөнү жакты. Эгер турмуш курам десе макулдугун беришмек. Бирок кызынын университетти бүтмөйүнчө үйлөнүү жөнүндө ооз ачпашын эскертти. Ал тууралуу сөз да болушу мүмкүн эмес деди. Бул жолку жолугушууда Алеся менен аллеяда да басып жүрүштү. Марат өзүнүн окуулары тууралуу диплом алсам мындай эмгектерди кылам, баарына таанымал сүрөт тартып, дүйнө болбосо да СССРге таанымал болом деп кыялындагы ойлорду бөлүшүп жатты. Жанатан бери унчукпай келе жаткан Алеся токтой калды да Маратты жеңден тартып, жүрүңүзчү, бактын ичине барып сүйлөшөлү деп алдыга түшүп жөнөдү. Артынан ээрчиген Марат эмне маанилүү сөз бар экен деп уккуча шашты. Бир аз тиктешип алгандан кийин Алеся мамасынын оюн айтты. Окумду бүтсөм мени менен кетесиңби? Сени менен болсом түбөлүккө сыйлап өтөм. Эч качан көз жашыңды агызбайм деген Марат Алесиядан апасынын айткандарын угуп бир аз капа боло түштү. Мараттын жүрөгүнө сүйүүнүн тилсиз жебесиз сайла түштү. Ичине чок түшкөндөй бир күрсүнүп алды. Жан дүйнөсү эзилип, махабат отун бирөө жалп этип суу чачкансыды. Мараттын сүйүүсү капилеттен жолуга калган таза, мурда тата элек алгачкы кайталангыс ооз сүйүүнүн дамы эле. Эми ошол сүйүүсү Маратка жаркыраган дүйнө караңгылап, күндүн бети караңгы булут каптап, жер бети түнөрө түшкөндөй сезилди. Бирок сыр билгизбей Алесяны карап тиктеп калды. Алеся Мараттын капа болгонун сезе койду да: "Маратик, капа болбоңузчу. Биз азыр жашпыз, келечегибиз алдыда. Мен да бир кесиптин ээси болуп алсам эмнеси жаман. Мамам тилим чыккандан бери чоң окууга окуйсуң деп жүрөт. Баардык эмгегин жумшаса да, анан мен күйөөгө тиет элем десем, мамамдын ачуусуна тийип алам го. Сиз бир кесиптин ээси болдуңуз. Мен да бир кесиптин ээси болгум келет. Жаным Алеся, мени кыйнабачы, сага үйлөнсөм деген эки көзүм төрт. Окууңдун бүтүшүнө эле карап жүргөм. Макул болсоң Кыргызстанга чогуу кетели. Мамаңдарга дагы айт, кааласаң биздин өзүбүздө да улансаң болот. Менин кайта айтканым же айтпаганым менен маселе чечилбейт. Мамам катуу талапты койду, ошол. Сиз менен турмуш куруумду макулдады. Бирок окуумду бүткөндө деди. Сиздин башка улут экениңизге караган жок. Эгер мен анын айтканына каршы болсом, анда экөөбүздү жолуктурбай, айтканынан кайтып, баарына тыюу салып коюшу мүмкүн. Мамам мени атам авариядан каза болуп калгандан кийин жалгыз чоңойту. Анын эмгегин билип мен каршы чыга албайм, деди Алеся. Алар көпкө сүйлөшүп олтурушту. Сиз менин туңгуч махабатымсыз. Мен сиз аркылуу сүйүү эмне экенин билдим. Мен да сиз менен түбөлүккө бир болууга макулмун деген Алеся эми мамамдын айткан дегенине түшүнбөй калды. Мүмкүн мамасы алыс жака жөнөткүсү келбей ошенткендир. Марат махабат жалынына күйүп, балына малынып, тузагына чалынып, эси эки болду да калды. Бул кыз меники болуш керек.
Ага жетпесем жашоонун кереги жок деп каттуу аракет баштамакчы болду. Алесияны мамасынын алдынан өтүп куда түшүү үчүн ата-энесин чакырмак болду. Эң негизгиси, эң кыйыны мамасы Маринаны көндүрүү эле. Алесия берекем, кааласаң ата-энемди чакырайын. Мамаң менен көрүшсүн. Сунган колду суутпа дегендей жуучулукка кордук жок дейт. Мүмкүн ата-энелерибиз тил табышып кетер. Ошондой болсо кана, бирок мен мамамы жакшы билем. Анын ою сизди бул жака алып калуу болсо керек. Себеби бизде эркек жок. Мен да кетсем тукумубуз үзүлөт деп коркот. Мамам папамды катты сүйгөндүктөн экинчи жолу турмушка чыкпаптыр. Эми менден да ажырап калуудан коркот. Эгер сиз келип бул жакта жашасаңыз каршы болбостур. Бул ойду уккан Марат тунжурап, тил оозсуз кыйла ой басып туруп калды. Эң улуу баласы бир орустун үйүнө кирип алыптыр деген ушак сөздү угуу ата-энесине да кыйын эле. Анын үстүнө күч күйөө деген сөз кыргыздар үчүн намыс. Той топурда атасына: Ысак, балаң Москвага окууга барып, орус кыз алыптыр дейби? Анан ошол орус катындыкына кирип алыптыр го деп келекелеп жатканы көз алдына тартылды. Буга атасы да чыдабай Маратты кечип жибериши да, сүйлөшпөй коюшу да мүмкүн. Апасы да чыркырап ыйлап жатканын элестетип, жөнү бошошуп кетти да: мен эң улуу баласымын. Бизде атадан кийин эле эң улуу баласы үй бүлөнү башкарат. Менин калган ийни карындаштарым кичине, али да болсо окууну да бүтүшө элек. Бизде келинди көрмөйүнчө ата-энең да ак батасын беришпейт. Оор көрсүнүп алган Алесия көзү жашылданып ыйлап жиберүүгө эле даяр турду. Чынында апасын таштап эч жака кете албайт эле. Апасы басса турса да жалгызымсың деп маңдайынан өөп жумушуна кетчү. Тайнеси да картайып бараткан. Ал кайтыш болсо мамасын жападан жалгыз калганын эч элестете албайт эле. Эгер Марат Москвада калам десе, анда мамасы окуусун бүтпөй деле макулдугун бермек. Окууңду бүтмөйүнчө турмушка чыкпайсың дегени мүмкүн жигиттин ою өзгөрөр деп ойлогон. Кызын сүйлөшпөй деп тыюу салып койсо деле болмок. Бирок адептүү болуп чоңойгон кызынан жамандыкты күтчү эмес. Мейли, убактысын китеп менен эле өткөрбөй бир аз алаксып дос болсо болор деп койгон. Орус жигиттеринин азыркы жүрүштөрү Маринага жакчу эмес. Анткени түндө чөө баштанып топ жүрүп, кыйкырып тамеки тартып, сыра ичип, түгүл наша сайынгандарын көрүп, орус жигиттерге жолубо, кошулба деп күндө бир маалмак какшачу. Алесия өзү да аларды жактырбай, сабактан соң туура эле үйгө шашчу. Марат менен таанышып, башка улуттун жигит менен кызыгып сүйлөшүп жатып, өзү да сүйүп каларын билбеген. Бара-бара Маратсыз күн өтпөй көптөн бери жооп ала албай жүргөн. Маратка сүйүүсүн билдирген. Марат болсо сүйүүнүн туу чокусуна жеткенде, махабат майданында Алесия менен бир болоюн дегенде, ушундай тоскоолдуктар жаралып жатканына ичинен ыйлап турду. Акыры дагы сүйлөшөбүз деп таркаган экөө бири-бирине болгон махабат ушуну менен токтойбу деген ой менен таркашты. Үйүнө келген Алесияны тайнеси күтүп алды да, өңүн бузулуп турганын көрүп: Эмне болду кызым? Өңүң бузулуп капалуудайсың. Бирдеме болдубу? Жок, тайене, эч жеримде эле ооруган жок деп жашырганга аракет кылды. Бирок кыракы кемпир баарын байкап турган. Эмне, жигитиң менен урушуп кеттиңби? Байкап койгон тайенесинен жашыра албай калды. Жок, урушпадык. Бирок бул жакта калбайм деген ойду айтты. Атасынын эң улуу баласы экен, атасынын жанында болушу керек экен. Кызым, сен ал жака кетем десең мамаң курайт го. Ансыз да күндө кечке сага телефон чалып үйдөсүңбү? Эч жака чыкпа, жаман балдарга кошулба деп турат. Алыска кетсең мамаң чыдабайт. Мен да карып калдым. Ооба, тайене, мен ошону айттым. Доско шылдың, душманга таба кылдырба кызым. Ушунча жыл көзүн карап багып келсе, кызы таштап кетип калыптыр. Каяктагы башка улуттун жигитин ээрчип кетиптир деп элдер, тааныштар кеп кылат, деди кемпир. Тайене, коркпоңуз, таштап кетпейм. Марат чын сүйгөн болсо калар. Эгер макул болбосо, башка түшкөн тагдырды көрөбүз да, тайене. Жанагы бала кайсыл жерде келе? Кыргызстан деген жерден болот.
Алыс экен, жакшылыкта катташуу оор болот, болбосо түзгеле жигит экен. Бул сүйлөшүүлөрдөн кийин Олеся тунжурап шыпты карап жата берди. Окууга да көңүлү жок. Ооруп жатам деп бир аз күн барбай койду. Марат ичинен өрттөнө, кантип таштап кетем дегендей чебелектеп, жанын коерго жер таппай жатты. Көрөгөч Виталий дароо байкады да, капа болбо досум, өз жериңе барганда суйкайган сулуу кызга үйлөнүп аласың. Орустун кызын алсаң күч күйөө болосуң деп чындыкты айтып салды. Бейшенбек болсо тагдырга баш ийбешке айла жок деп Маратка кошулуп үшкүрүп койду. Жамандык жалгыз келбейт дегендей Мараттын апасынан телеграмма келип калды. Марат, уулум, атаң кырсыктап аттан жыгылып, путунун жоон санынан сынып, оор акыбалда. Тез жетип кел, апаң деген телеграмманы алып, нес болуп калды. Бул эмнеси деп Бейшенбекти кучактап ыйлап жиберди. Досум, тынч эле болсунчу, мүмкүн жакшы эледир. Алдын ала ыйлап жаман жорук баштаба деп көңүл айтканы менен Маратка жеңил болгон жок. Окуган жерине чогуу барышып, кураторуна телеграмманы көрсөтүп, эртерээк кое бериңиз деп өтүндү. Бүтүрүүчүлөрүн кечесин гана күтүп турганын айтып, баардык дипломдор жазылып бүткөн деди. Шашылыш кетүүсүн айткан Маратка дипломун берип, эгер баары жакшылык болсо кайра келип иште. Сендей сүрөтчүлөр бизге керек деди. Макул деп рахматын айтып, куратор менен коштошуп чыгып кетти. Эми алчу кийим кечесин салыштырып бүтүп, самолетко билет алып келишти. Ошко билетти шашылыш деп билет наркынан ашыкча нарк менен сатып алышты. Олесяны телефонго чакырып болгон акыбалды айтты эле, абдан кейиди да самолет качан учат деп сурап алды. Бейшенбек экөө саат болгондо достору менен коштошуп аэропортко жөнөдү. Олеся метрого түшчү жерде күтүп туруптур. Марат экөө учурашып алган соң метро менен Домодедово аэропортуна жөнөштү. Саат болуп регистрация башталды. Мени күт, Олеся, мен сөзсүз келем. Мен бул жашоомду сенсиз элестете албайм. Мен сени сүйөм деп Олесяны өзүнө имере тартып, оозунан биринчи жолу өптү. Кыздын деми кыстыгып, жер шары тегеренип барып токтолгондой болду. Уялганынан эки бети чоктой кызарып дуулдап чыкты. Айлананын баары ушуларды эле карап тургандай уяла түшүп, уят, жигит менен өбүшүп турат дегенсишип кетти. Мараттын кучагынан чыгып, оңтойсузданып кылмыш кылып кармалгандай эки жагын карап койду. Марат эми досу менен кучакташа коштошуп жатты. Москва-Ош рейси боюнча каттамдын регистрациясы башталды. Кечикпеңиздер, суранабыз деген диспетчер кыздын кулактандыруу, андан кийин Марат чемодандарын алып элге кошулуп кирип кетти. Элге аралашкан Марат андан ары көрүнбөй калды. Олеся көзүнө мөлтүр жашы таанып, сүйлөсө эле ыйлап жиберчүдөй болуп турду. Бейшенбек, жүр эми Олеся, таксиге чыгалы деп сунуш киргизип, таксиге олтурушту да шаарды көздөй баратышты. Олеся ушул 3 жыл ичинде Маратты сүйүп, ансыз жашоосун элестетпей калган эле. Марат кеткен соң эң жакын адамынан айрылып калгандай болду. Марат самолетко олтуруп, Олеся жаным, мен келем, сөзсүз күт деп кайра кайталап иштен сызып учуп баратты. Аз убакыттын ичинде туулган жерине барып коноорун, куса болгон сагынычын таркаарын элестеп, ата-энесин, бир туугандарын көрүүгө жүрөгү дегдеп баратты. Сансыз санаага баткан Марат аман-эсен Ош аэропортуна конуп, сыртка чыгары менен айылдаш агалары тосуп алды. Аны менен чогуу бир тууган иниси Медет чогуу келиптир. 3 жылдан бери көрбөгөн иниси чоңоюп, бою да узарып, Мараттан узун болуп калыптыр. Кучакташып көрүшкөн соң машинага карай басышты. Айылдаш агасы Жигули маркасындагы машинасын айдап келиптир. Жол катары ата-энесин сурап баратты. Атасы Исак таладагы койлорду карайм деп жаан жаап жаткан күнү чыгып, аты тайгаланып кетип, ат баты менен чуңкурга түшүп кетип, жоон санынан, жамбашынан сынып, оор акыбалда ооруканада экен. Апасы Майрамкан Жалал-Абаддагы областтык ооруканада карап жаткан экен. Түз эле ошол жака машинаны айдашты. Ооруканага тез эле жете келишти. Апасы Маратты көрө калып эле кучактап, ботодой боздоп ыйлап калды. Атаңдын акыбалы ушул деп
Марат да токтоно албай, эс учун билбей жаткан атасын кучактап алып, көп көкүрөгүнө башын коюп өксүп ыйлады. Балам, болор иш болду. Атаңдын акыбалы ушул. Доктурлар азырынча эч нерсе айта элек. Ден соолугу көтөрүп кетсе киши болот, болбосо жок дейт деп көз жашын төктү. Апасын кучактаган Марат эч сөз кошпой угуп олтурду. Анан эмне демек? Кудайдан атасынын сакайып кетишин эле тилеп турду. Ошо балам, сен барып, ини карындаштарыңа баш көз болуп кара. Мал келди өзүң карабасаң, инелериң жаш. Сен эң улуу балабызсың, сага ишенебиз да деп кетирип жиберди. Туулуп өскөн айылы. Келгенине бир нече күн болсо да сагынычы таркай элек. Күндө достору менен эрмектешип жарым түнгө чейин олтурушат. Бара-бара зээриге баштады. Күндө окшош күндөр. Мал койлорду талага жаят. Кечинде барып чогултуп келет. Анан достору менен карта ойномой. Бара-бара тамекиге да үйрөнө баштады. Анан аз-аздан сырага өттү. Атасы дагы эле турбай адам тааныбай жатат. Апасы атасын карап жүдөп кетти. Ордуна медайымды 1-2 күнгө коюп, жуунуп таранып кийимдерин алмаштырып кетти. Айылда жумуш жок, четтен бир койдон сатып тамакка иштете башташты. Атын сатып атасынын дары-дармегин иштетишти. Алеся көнүп келе берген болсо, ушул акыбалыбызды көрүп кайра кетип калмак экен деп, келбей калганы жакшы болгон экен деп ой жүгүртүп коет. Чынында, азыркы булардын жашоосун көргөн Алеся иренжип турмак эмес. Шаардык кызга мындай жашоо түшүнө да кирбесе керек. Сүйүүнүн көзү сокур демекчи, сүйүп калган соң көнөт беле деп да ой жүгүртүп коет. Шаардын жашоосуна көнө түшкөн Марат да өз айылынан зээригип тажай баштады. Күндө эле коёндой окшош күндөр кайталана берди. Үйдүн көр тиричилиги менен 3 ай өтүп кеткенин билбей калды. Атасы көз ачылып караганы менен тили ордуна келбей булдурап жатат. Операциядан кийинки акыбал ошондой болот, бара-бара калыбына келет. Бирок 3-4 жыл баса албайт деп врач айтты эле. Марат менен апасы Майрамкан көз жаштарын төгүп Кудайына жалынышты го. Мындайда адам чыдап тура алгыс кайгыга сөз кошуп көңүл айтуу да оор. Мараттын Москвага кетүү үмүтү үзүлдү. Атасы антип жатса, кантип таштап кетем деп күнү-түнү ой басып чүнчүп кетти. Бир күнү Алесяга телеграмма жиберди. Атам ооруканада, акыбалы оор. Жакшы болор мен жетип барам. Марат деп жазылган билдирүүнү жиберип койду. Алесяны сагынып көргүсү келип кеткенде учуп тез жеткиси келет. Бирок баарын таштап кетмек беле. Алпештеп чоңойткон атасын, ак сүтүн берип эмизген апасын кыя алган жок. Анда эле сөзгө калып атасы ооруп жатса карабай кетип калды деп суук тумшук болуп өмүр бою айылда айтылмак. Атасы туура 6 ай дегенде чыгарып келишти. Бирок өзү олтура албайт экен. Чалкалап жатып оозуна тамак салса жеп коет. Дара тушатканда эптеп апасы чыгып тургула деп тосуп алат. Атасынын жаны кыйналып жатканын көрүп, орус кыз Алеся да эсинен чыгып баратты. Күндө атасынын артынан жөлөп тургузуп тамак жедиришет апасы экөө. Анан короону тейлөө, мал келди карамай. Инилери менен карындашы отун суу эле ташып бербесе, али турмуштун ачуу таттуусун көрө элек бир туугандары көп нерселерге акылдары жете элек болчу. Мараттын көр тиричиликке киришүүдөн башка аргасы калбады. Апасына Алеся жөнүндө айтайын дейт, бирок өзү көйгөй менен жүргөн апасынын тынчын албайын дейт. Ансыз деле маанайы түшүп күндө ушинтип тез эле жараксыз болуп, мунжу болуп калабы деп ыйлайт. Кичинекей балдары эмне демек эле? Ойнокуу балдар сабактан кийин ойноп кетип калышат. Түйшүктүн баары Маратка калды. Кыш келип, окшош күндөр менен уланып турмуш тиричилик өтүп жатты. Атасында бир аз жылыш болгону менен дагы эле ошондой акыбал болчу. Түйшүк менен алпурушуп жатып жаз келгенин да билбей калышты. 1989 жылдын жаз айлары кайрадан эле өзгөрүүсүз эле. Марат өз айылынан тажап качкысы келсе да айла жок жүргөнгө туура келди. Классташ достору менен түнү менен отурса да, иниси Медет кол кабыш кылганы менен апасы Маратка ишенген үчүн бүт жасалуучу иштерди ушуга айтат.
Жаңы онду бүткөн медет бекер жүрбөйүн деп жаз келгенде бир устага жардамчы болуп алды. Бирок баласынтип аз төлөп койчу. Апасы бекер жүргүчө иштей бер деп койгон үчүн мейли деп эч болбосо устачылыкты үйрөнүп алайын деп устага кошулуп кетип калды. Олесяга дагы бир жолу телеграмма жиберди. Бирок алдым, албадым деп кабар келбеди. Бул жыл Россия үчүн тынчы жок башталды. Марат Орус каналын үзбөй жаңылыктардан кабардар болуп жатты. Ар шаарлардан эле митинг, забастовкалар чыгып, элдин ыркы кете баштаптыр. Кузбаш шахтасынын жумушчулары көтөрүлүш чыгарып элдердин үрөйүн учурду. Олеся эмне болду экен деп санасы тынчыбайт. Күндөн күнгө сагынычы күч алса да, аргасыз ата-энесин таштап кете албады. Ар жерде аскерде кызмат кылган кыргыз, өзбек балдарды орус балдар кыйнап, дедовщина күч алып, өлтүрүп коюп жатышыптыр. Аларды укканда төбө чачы тик турду. Кызмат кылгандар бирин серин качып келип жатышты. Мамлекеттер ыдырай баштап, Абхазия жана Грузиянын согушу башталып кетти. Мындай кооптуу жылдарда ал жака баруу КЛСОнун иши болчу. Башка улуттун балдары, ошол жакта жашагандар, иштегендер качып келип жатышты. Мараттын апасы Майрамкан баласынын өз убагында келип алганы жакшы болгон экен деп, Кудайым сактаган экен деп, басса турса Кудайына жалынып жатты. Бирок Мараттын ичи өрттөнүп сүйгөнү Олесяга жете албай, капаска түшкөн арыстандай болуп жатты. Эгер азыр апасы жооп берсе, токтосуз Москвага жетип, Олесяны алып келүүгө аракет кылмак. Бирок апасынын бир эле жөлөнгөнү Марат болчу. Баардык түйшүк да, үй бүлөнүн жеп ичкени да Мараттын мойнунда эле. Атасы араң эле сүйлөп, бир колу көтөрүлүп калганы менен дагы кроватта тура албай жатат. Апасы атасынын азабын кошо тартып арыктагандан арыктап чүнчүп кетти. Апасын көрүп кайра зени кейийт. Жок дегенде атасы суу олтурса кана. Талага чыкканда кыйкырып ыйлагысы келип кетет. Көзүнөн жашы чуурулуп барып токтойт. Олеся, менин шарттарым туура келбей бара албай калдым. Кечирип койчу. Мен сени дагы эле сүйөм. Жерине кетип келбей койду десең керек. Бирок андай эмес. Канатым болсо азыр жетип бармакмын. Сен да мамаңды таштай албагандай, мен да апамды жалгыз өз түйшүгүм менен таштай албадым. Кечир мени деп акыркы сөздөрүн айтканда көздөрүнөн кандай жашы чыгып кеткенин өзү да сезбей калды. Бир күнү апасына кеңеш кылып көрдү. Апа, атамда жылыш жок. Эми аны карап отура бергенде бар коюбузду сатып бүтмөй болдук. Мени жумушка чакырган эле. Ошол жака барсамбы деп ойлонуп жатам. Сиз эмне дейсиз дегенде апасы Майрамкан ыйлап кое берди. Угузба кулагыма. Сен кетсең биз кантебиз? Инилериң, карындашың али да болсо жаш. Окууларым бүтө элек. Атаңын акыбалын бул. Анан кантип мени таштап кетесиң? Деп боздоп кое берди. Андан аркысын айтпай эле көзүнө тегеренген жашын арчып, ары карай басып кетти. Кийинки жылы азаптуу жыл болуп, кандайдыр себептер менен Ош шаарында кыргыз менен өзбек улуту уруша кетип, мамлекет боюнча коменданттык саат болуп, жашаган жеринен эч ким эч кайсыл жака чыга албай калышты. Кырсык кашкабактын ортосуна дегендей, бул каргашалуу күндөрдө бир топ азаматтар каза болуп калышты. Андан соң мамлекеттер ыдырап, союз таркап, СССР жоюлуп кетти. Марат күнү түнү да Олесяны ойлоп, тагдыры тайкы экенине таарынып, бук түшүп жатып калды. Апасы Майрамкан эмне болду балам дегенине жооп таба албай, тунжурап, мындан аркы жашоо кандай болор экен деп сансыз ойго батып жатты. Уландысы бар.